Дагы кыргыздын манасчылары, акындары чыгып келаткан кез. Бүгүн ал балдар менен да сиздерди тааныштырабыз. Биздин концертибизде салт болуп калгандай, концерттин башын жалаң зор акындар, чоң акындар, эл акындар ачып беришчү эле. Бүгүн жөн акындарды ачтыралы деп ойлодук, анткени Айтыш коомдук фондунун «Төкмө келсе төр бошот» долбоору жана Айтыш коомдук фондунун Төкмө акындар мектебинде жаңыдан келип тарбияланып аткан, бүгүн сиздердин алдыңыздарда батаңыздарды алып, тушоосу кесиле турган акындарды чакыралы. Баарыңыздар кол чаап, сүрөп алыңыздар. Биринчи чыгышы сахнага сиздер менен тушоо кесип, концертибиздин башын ачып берет Бексултан Анарбеков. Кел, Бексултан. Бексултан Анарбеков, Мимбара Касымбекова жана Жибек Сапар кызы, Бекзат Туралиев. Сүрдөбөй эл менен учурашып, тушоолору кесиле турган маалы. Колдоп, коштоп, сүрөп отуруңуздар. Асылбек байкем артынан оң амандык сурайм калкыман. Агаларымдай болсом деп алдыны көздөй талпынам. Алдыны көздөй жыларбыз ак батаң алсак жалпыңан. Улуу жолдуң улайм деп өнөрдүн жүгүн артынам. Айланып кана кетейин ак калпак кыргыз наркыңан. Барчаң элдин алдына минтип балдарың чыкты шаңшыган. Алптар менен торушкандың айтыштын түшүн жоруткан, алмадай бала кезинден ашыкемедо жолуккан, эчендер менен торушкан, эбелек бала кезинден эстекемедо жолуккан, эстекемден баталып эл акындары болушкан. Азыркы биздин агалар алпакын атка конушкан. Эл алгачырын уккандан, эң алгач мында чыкканда бизде эле жамактап, агалар бизде эле болушкан. Ченемсиз түшкөн кармашка, чебер акын саргашка, ченебей окуп китепти, чекеси болгон гармошка. Айтышам деген акындың алып чабат жамбашка. Жергемең айтсам накталап, Жеңишбек акын автомат, түгөнбөйт экен октору, төксө дагы апталап. Болгонбаев Азамат болуп турган казанат, тийишем деген акынды тил менен коет жазалап. Жөн эмес ыры дар акын, жөлөмөсү бар акын, жиндесе тили зар акын, жибисе тили бал акын. Аябайсың да бырдаган ак үйдүн жети кабатын, элмирдин жолун жолдогон, элимден чыккан ал акын Орошон акын Кулуюп, оозунан ырлар куюлуп, заңкылдап элген ыр сунат, залкарлыгы туюлуп, кайрыгын элге сиңирде, катарынан суурулуп, калкыма төккөн шекерде, кантип айтпайм шекемде, данектей кезден агабыз даңктап келет мекенде. Ар качан кылсам аракет, агаларыма жетембе? Элим, өзүң ачык айтың, эл акындардай мен деле туугандар эзип ырдайт бекенбиң? Асыл мелмир саптарындың акылга түйүп жаттадым. Устатыбыз Алп Залкар улутка жагып кетиптир улуулуктун акшамын. Калкын сүйүп жашаган, камын жебейдо башканын. Күкүгү мелмир устатты Гүлүстөм кыргыз сагынды, күүсүн, ырын, дастанын, күрпүлдөп маназ айтканын. Көркөмдүүң ыры кайрыгы көлдөй жууп тазалайт көкүрөктүн тактарын. Устаттын улуу сөздөрү даанышман кылып өстүрөт дагы да далай доордун жаштарын. Аманбы калкым көп көргөн айтыштын тарых барагын. Уланып келген эзелден улуулар жолун карагын. Жөн акындар келди деп жаңылык күтүп, биздерден жалындуу турат караның. Эми айтышта тулпар казанат, Амантай аалы азамат. Алар да мендей болгон деп айтканын көрчү баланын. Алар томуктай бала кезинде торгою болгон кыргыздын толкутуп турган заманын. Казактар менен айтышып, калың журт уккан жамагын жамактап чыгып, айтыштын жаңы эле ачып барагын. Эр сезип мында өзүңдү эл акындардан кем көрбөй, элиге бербей жаманым. Эл берет баасын ырчыга, эл ирбей шашпа, карагым, эй. Эми асылын алып кыргыздын, ача жал кылды кесирди. Береним эл миризинен бейиштин куму эшилди. Устатымдын артынан биз дагы чыгып турабыз, кыраным устат артынан кыйла шакирт жетилди. Көсөмүм Элмир сыңары көп элге эмгек жасайлы. Көр жазыгын жазданып, көргүчө дене кепиндиң, эй. Замандан заман өтүп закымдаган залкар элбиз залкарлыгын качырбаган. Кылымдын кыйрынан да бийик элбиз, кыргызга кытайлар да батынбаган. Ушундай улуу элдин урпагыбыз, ыргүүсүз супа таңын атырбаган. Эл алдын аңырдайбыз деп чыккан кези, мында эки акын кыз жана эки акын балаң. Изги тилек, ак батаңды берсең, элим, мен Изат Нурай ак кыздарга жакын барам. Алдан эни айтып ийсем деп турамын, алгач ирет чыккан үчүн башымдамаң. Антсе дагы мен айтышып көрөйүнчү, атпай кыргыз, колдоп турсаң, машырланам. Мында Бек Султандай кыйшактаган агам чыкты, өзүн эл акыны сезгендигин жашырбаган. Чыга калып Амантайга теңмин деди. Элим, кайда гана бара жатат азыр заман? Барып эле кыйынмын деп ырдап кир деп, мактап мактап жөнөткөн го катын балаң. А Минбарада эжем болсо ырдап өттү, боз үй чечкен жеңе сымал шакылдаган. Жага алмайдын сыңарындай Минбар эже, жамалың жаз, көркүң күнгө жакындаган. Башкасынан сиз экөөбүз бир топ болуп, бул экөөнүн баштарына салалыбың акыр заман, ай эй эй эй. Эгем таала кеп куржунуң кенен кылсын, Бекзат иним, айтар сөзүң белен турсун. Капкайда дайның таппай жүргүчөктү, атпайга кызмат өтөр берен кылсын. Таңдайы жез акындарга ылайыктан, тайманбай тамашаны кенен курсун. Байкеңе жооп кылып биз ырдадык, а сен болсо бизге эмне деген турсуң, ай эй эй эй. Көсөм Элмир таап айткан кеп мүрөгүн, көңүлүн оорутпаган эч бирөөнүн. Көрөгөч көсөмдүгүн кыргыз билет, көлпейил уялаган эт жүрөгүн. А дүйнөнүн бейишинде. жүргөн чыгар. Ал нерседен кылдай да жок шек күмөнүм. Агайдан сабак албай калганыма арман арбып, айдаң азап жеп жүрөмүн. Устаттын шакирттерин устат кылып, ушуга да шүгүр Кудай деп жүрөмүн. Ай, эй, эй, эй. Алдыңа чыгып алгач мен асылын айтам кептердин. Акындык улуу өнөргө ачылды бети дептердин. Буйруса, чыктым сахнага, бул менен келбей чектелгим. Ак калпак кыргыз элимден ак бата алам деп келдим. Ар кандай булар кеп курап, агамдын мээсин жеп турат. Коркпоңуз, ага, булардан коргонуң болом чеп курап. Нарктуу сөз айтып, балдарың намыска дайым бек турат. Агайын, эки бул балаң амалдуу эки кызыңдын айласын табам деп турат. Жалпыңа айттым салам кеп, кабыл ал, калкым, балам деп. Сөз беремин мен дагы үмүттү актай алам деп. Анан эжелерим катылды буларды буттан чалам деп. Башыбызга байеке акыр заман салам деп. Алпакын болчу балдарга айтпаңыз антип жаман кеп. Кыйын болбой ырда деп кыздардын чыкты талабы. Ташка жайып талпагын таланды кылды агамы. Көкөйгө бир аз тийди го эжемдин сөзү жанагы. Максатын айтып койсо эле эже мактанган болуп калабы? Байбиче менен токолдой бул экөө байкемди жаман талады. Элмирбек бардык өнөрүн элине арнаган жерди аралап. Алпакын Элмир устаттай акындан сейрек жаралат. Залкарды ажал алып кетти жүрөгүн элдин жаралап. Эми шакирттери көп жашасын эл ичинде саламат. Алардай акын болом деп мен дагы кылам далалат. Элмирбектей залкардын шакирттеринен үлгү алган багыма кылам канагат. Баратабыз биз деген алыптар салган из менен. Асыл акын агалар, мен силерди көрүп түздөнөм. Элмирдин эскерүүсү деп элибиз келди жүздөгөн. Элмирдей биз да болобуз, элим берсең бизге дем. Дагы көп ирет жолугалы сахнада жаркырап жарык жүз менен. Жалпы журтум, аман бол, жакшыдан үмүт үзбөгөн. Жалпыңа келдик, агайын, жаңыдан чыккан жаш талант. Ак бата алып силерден акын болуп такшалат. Акындыктын башаты айтыш фонддон башталат. Элим деп ырдайт агайын, элирип чыккан жаш талант. Эптеп ушул өнөрдү эмгектенет, такшалат. Эл акындыктын башаты Элмирбектин эл деген мектебинен башталат. Ой, баракелде! Алдыңыздарда Бекзат, Бексултан, Мимбара жана Жибек кызыңыздар болду. Ак бата берип коюңуздар. Келечектин эл акындары десек болот.